Охо, туугандар, жашасаң, мына ушундай жерде жаша дейт экен да. Бул жерден чыксаң, салкын таза аба түз эле келип туруп бетиңе уруп турат экен. Бетиңе урганда сиз кайра кайра ушул абадан дем алат экенсиз. Туугандар, карасаңыздар, жайкысын салкын болот экен, өздөрү көрүп атасыздар. Природаны караңыздар, мына сага суктанаарлык. Анан бул жерде больница, мечит, мектеп, бала бакча, баардыгы бар. Ал жагынан эч калат болбоңуз. Жада калса, мына маңдайкы бетинде мечит дагы турат. Жалпы аянты 5 сотик. Бул үйдүн маңдайкы бети, жол көрүп атасыздар, могул жер асфальт. Үйдүн эки ограждениясы мына эки чекеден болгон, ажатканасы дагы мына ушул тарапта экен. Анан мен силерге азыр бирдеке көрсөтөйүнбү, туугандар? Караңыздар, суу. Бул суу болбосо, жашоо болбойт. Суунун чыгып атканын карасаңыздар, машалла, Алланын кудурети менен суу өтө сонун напор менен чыгып атат. Эч кандай насос, эчтеке коюлган эмес. Суунун үнүн бир угуңуздар. Россияда жүргөн, Европада жүргөн мекендештер, кайдасыздар? Бирден лайк басып коюңуздарчы. Ушул сууну сиздер сагындыңыздарбы? Анда эмесе, сиздердин ордуңуздарга мен ичип коеюн. Охо, жаман муздак го. Охо, сонун экен. Эми өчүрөйүн, туугандар, сууну да эконом кылган жакшы болот. Бул жака келсек, эки бөлмө. Бул временка, караңыздар. Так, ремонтторун азыр бир катар көрсөтүп коелу. Эшикти көрүп атасыздар, ремонттор орто болгон. Аласыздар, өзүңүздөр башка проект менен үй салып алсаңыз болот, кааласаңыздар, ремонт кылып жашай берсеңиздер болот. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Бул тарапка келе турган болсок, бул жак баня экен. Баня толук бүтүп эле экен. Маңдайкы бетинде эле үч комнаталуу да бул жакта үйү бар экен. Так, эшик брон эшик, ключтөрү менен туткалары жакшы. Мынакей, ремонттору сонун экен. Ана сага үй ичичи жылуу, Ташкенттин жылуулугу келет экен да. Сиздер кышында деле үшүбөйсүздөр да бул жердечи, туугандар. Эми, туугандар, баасына келе турган болсок, 45 000 доллар, бир аз кеми бар, сүйлөшүү жолу бар. Срочно сатылып атат. Анан охонун рекламасын көрүп келдим десеңиздер, бир аз скидка кылып да берет экен. Документ, суу, свет жагынан эч кандай кызаат болбойсуздар. Алган болсоңуздар, экинчи хозяин болуп туруп ала бересиздер. Туугандар, видео жаккан болсо, бирден лайк басып коюңуздар, анан жакын досторуңуз менен бөлүшүп коюңуздар. Таалайбек Краштан кызмат керек болгон болсо, ар дайым биз кызмат кылганга даярбыз. Туугандар, сатылып жаткан үйдүн адреси, ориентири баарыбыз да билген Ош шаарындагы Южныйдын конечный 122нин көрүп атасыздар. Туугандар, караңыздар, мынакей, көрсөтүп атабыз. Ушул асфальт жол менен түп түз эле 500 метр жүргөн болсоңуздар, сатылып жаткан үйгө туш болосуздар. Жакшы үйлөр жакшы инсандарга насип кылсын.